Салам, буга чейинки сабактарда сүрөт жана видео тартканды үйрөндүңөр. Эми тарткан материалдан соц тармактарга ылайыктуу видеолорду жасаганды үйрөтөбүз. Менин атым Сауле, мен клубтун SMM бөлүмүн жетектейм. Басылмада иштеген 1,5 жыл ичинде соц тармактагы мен тарткан видеолорду миллиондогон адамдар көрдү. Азыр сиздерге кантип мындай жыйынтыкка жетүүгө болорун айтып берем. Азыр баары эле видео тартып соц тармактарга чыгарышат. Алардын түрү дагы көп. Бирок видео үчүн негизги төртөөнү бөлүп көрсөтүүгө болот. Facebook, YouTube, Instagram жана TikTok. Социалдык тармактардагы контенттин жанрлары менен форматтары платформага жана максаттуу аудиторияга жараша айырмаланат. Келгиле талдап көрөлү, кандай видео кайсы соц тармакка ылайык келет. Соц тармактар үчүн видео тегинен жана туурасынан тартылышы мүмкүн. Логикасы жөп-жөнөкөй. Туурасынан тартылган видеолор телевизордогу тасмага окшош 16:9 катышта, ал эми смартфондун бетин бүт ээлеп 9:16 катышта болгон видео тегинен тартылган видео деп аталат. YouTube азыр телевизордун ордун басты. Адамдар узак видеолорду көрүү үчүн киришет. YouTube'дагы жанрлар дагы көп түрдүү. Маалыматтык, көңүл ачуучу, агартуучу, влогдор, 2 сааттык интервью, подкасттар жана башка. Башкысы сиздин максаттуу аудиторияңыз ким экенин билүү керек. Максаттуу аудитория сиз көңүлүн бурууга белсенген белгилүү бир категориядагы адамдар. YouTube'дун башкы бетине узак туурасынан тартылган 16:9 катыштагы видеолор туура келет. Мындай видеолордун узактыгы клубда адатта 10 мүнөткө чейин. Бирок мунун баары сиз даярдаган контенттин өзгөчөлүгүнө жараша. Андан тышкары YouTube'да Shorts деп аталган формат бар. Shorts бул тегинен тартылган кыска видеолор. Узактыгы негизи 15 секундтан ашпайт. Бирок YouTube 1 мүнөткө чейин роликтерди жүктөөгө уруксат берет. TikTok тегинен тартылган кыска видеолор жүктөлгөн платформа. Адатта алар 1 мүнөттөн ашпайт. Тегинен тартылган роликтер бул платформада жакшы иштейт. Анткени көпчүлүк колдонуучулар контентти уюлдук телефондон көрөт. Ноутбук же компьютерде TikTok көргөн адамды сейрек кездештиребиз. TikTok платформасында жанрлардын түрү көп, бирок видеолор кыска болушу тийиш. Көбүнчө күлкүлүү мемдер жана тренд болуп жаткан музыкага тартылган видеолор. Бул жерде агартуучу маалыматтык роликтер же түрдүү лайфхактар дагы жакшы тарайт. TikToктун сунуштама функциясы абдан жакшы. Башка соц тармактарга караганда көрүүлөрдү көп топтоого шанс бар. Алгач базалык аудитория топтоп алуу керек. Андан соң система сиз тарткан видеону көп сандаган адамдардын аудиториясына жайылтууга жардам берет. Андыктан TikTokто негизгиси эксперимент кылуудан тартынбаш керек. Instagram алгач сүрөт жүктөгөн платформа болгонуна карабай, азыр бул ар кандай адамдар катталган соц тармакка айланган. Instagramда видеолордун форматы көп жолу өзгөрдү. Алгач 4 чарчы видеолор жүктөлдү, кийин YouTube форматка өттү. Кийинчерээк Reels тегинен тартылган форматтагы видеолор пайда болду. Бул формат TikToктун көчүрүп алынды. Азыр узактыгы 15 мүнөттөн азыраак видеолордун баары чарчы туурасынан тегинен тартылганына карабастан Reels болуп жүктөлөт. Албетте, видеону тегинен тартсаңыз телефондун экранына толук батып, жакшыраак көрүнөт. Анткени Instagramга көбүнчө телефон аркылуу киришет. Ал эми 90 секундтан азыраак видеолор Reels сунуштамасына кошулушу мүмкүн. Андан тышкары Instagramда Stories деген бөлүм бар. Андагы видеолордун максималдуу узактыгы 60 секунд. Эми Facebook соц тармагын талдайбыз. Facebook'тагы видеолор адатта 4 чарчы же туурасынан тартылат. Мындай видеолор абдан жакшы көрүлөт. Катардагы баракчада 240 мүнөткө чейин видеону жүктөсө болот. Бирок 3 мүнөткө чейинки видео көп көрөрман топтойт деген ыктымалдуулук жогору. Андан тышкары жакында эле Facebook'та дагы Reels пайда болду. Facebook'тагы Reels видео бул тегинен тартылган 90 секундка чейинки кыска роликтер. Ошондой эле Facebook'та Stories дагы пайда болгон. Бирок азырынча өтө популярдуу эмес.